президенттикке талапкерлердин энетилден сынак тапшыруусу уланып жатат. Бүгүн 9-августта белгиленген график боюнча алгачкылардан болуп Алмазбек Каримов тест тапшыруучу жайга келди. 2 саатка созулган 4 тесттин жыйынтыгы боюнча 77 упай алды. Мамлекеттик тилден тестти ийгиликтүү тапшыруу талапкер болуп катталуудагы негизги шарт болуп эсептелет. Тизмеге ылайык кийинки кезектеги талапкер Токтайым Үмөтәлиева тестти ийгиликтүү тапшырып 76 упайга ээ болду. Ар бир талапкер берилген убакыттын ичинде 4 баскычтан турган сынак тапшырышат. Бүгүн түштөн кийин сынакка кирген талапкер Ахматбек Келдибеков мамлекеттик тилди билүү деңгээлин аныктоо боюнча тесттирлөө планына ылайык тест тапшырып, жыйынтыгында 85 упай алды. Бүгүнкү күнгө белгиленген тизмеге ылайык акыркы болуп Камчыбек Ташиев сынак тапшырып 83 упай алды. Мамлекеттик тил комиссиясы тарабынан сынакты ийгиликтүү тапшыргандыгын тастыктаган сертификаттарга ээ болушту. Борбордук шайлоо комиссиясына арыз берген талапкерлердин тизмесине ылайык 26 талапкер тесттен ийгиликтүү өтүшүп сертификаттарга ээ болушса, бир талапкер жеткиликтүү упай топтой албай сынактан четтетилди. Сынак тест түрүндө талапкерлердин мамлекеттик тилди билүү деңгээлин объективдүү жана ачык айкын баалоо максатында өткөрүлөт, дейт мамлекеттик тил комиссиясы. Буга чейин тест тапшырган талапкерлердин эң төмөнкү упайы 61 болсо, эң жогоркусу азырынча 96% түздү. Экзаменге катышкандар мыйзамга ылайык тесттен 60% жогору балл алыш керек. Эртең 10-августта Исхак Масалиев, Калмамат Мактымбаев, Арсланбек Малиев, Казыбек Шайымбетовдор сынак тапшырышат. Аяна Мелисова, Азамат Бакиров, Next TV күндүн темасы үчүн.